Баткен облусунун жана Баткен шаарынын түзүлгөндүгүнүн 25 жылдыгына карата Баткен облусунун аймагында 25 объект жер-жерлерде министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаровдун онлайн катышуусунда ачылып пайдаланууга берилди. Урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевичтин жетекчилиги астында экономикада, социалдык өнүгүүдө ийгиликтер болуп, ошол ийгиликтердин бир бөлүгү бүгүнкү объектлердин ачылышына сиздер күбө болуп жатасыздар. Ошол ийгиликтер сиздердин мындай тер, күжүрмөн, эмгек менен жаралууда. Эмесе ушул объектлерди ишке киргизүүгө команда берейин. Берекелүү объектлер болсун, өлкөбүз өркүндөп өсө берсин. Баткендеги 25 объектинин бири Баткен электр тармактар ишканасынын жаңы имараты. 3 кабаттан туруп 200 жумушчуга ылайыкташтырылган. Заманбап стилде салынып, жаңы эмеректер, компьютердик техникалар менен камсыздалып, жумушчулар үчүн жатаканасы, ашканасы жана атайын техникалар токтоочу короосу, трансформаторларды оңдоочу цехи, жабдууларды сактоочу кампасы каралган. Улуттук электр тармактарынын бюджетине киргизип, бул 187 миллион сомдук имарат курулду да. Мындан тышкары өзүңөр билгендей, бул биякта Сүлүктүү деген ресибиз бар. Ал 56-жылы курулган здание болчу. Өзгөчө кырдаалдык министринин тарабынан текшерилип келип, ал жерде жараксыз деп табылган да. Аякта көзүңөр билесиңер, жер титирөөлөр болгондо байланыштуу стеналардын баары жарылып, барактан болчу. Ошонун ордуна дагы биз 52 миллионго жаңы электр тармактарын курдук. Мына Баткен облусунун 25 жылдыгына энергетиктер 2 объект менен бүгүнкү күндө ачылышына биз белек кылып атабыз. Мындан сырткары Сүлүктүү шаарында брикет чыгаруучу ишкана да бар. Шаардык мэриянын алдындагы муниципалдык мекеме болуп саналат. Жеке ишкер тарабынан каржыланып 250 000 АКШ доллары сарпталган. Ишканада суткасына 160 тонна брикет чыгарылат. Бул аппараттарды бул жерге чогултуу үчүн алып келип заводду куруу үчүн кеткен каражаттардын баасы 250 000 долларга турду. Бул имаратты Сүлүктүү шаарынын мэриясынан узак мөөнөткө ижарага алып, Диханов Кеңешбек ушул заводду жеке ишкер Диханов Кеңешбек ушул заводду куруп жатат, буюрса. 25 объекттин ичинде 2 мектеп, 2 бала бакча бар. Алардын бири Лейлек районунун Лайлы айылындагы орто мектеп. Республикалык бюджеттен каржыланып 70 миллион сом жумшалган. Типтүү мектеп айыл элинин көптөн күткөн мүдөөсү эле. 150 орунду замандын талабына жараша бардык шарттары менен курулган. Баткен облусунун түзүлгөндүгүнүн 25 жылдыгына карата биздин Бешкент айыл өкмөтүндө Лайлы айылында Лайлы негизги мектебинин жаңы 150 орунду жаңы имараты курулуп, бүгүн пайдаланууга берилип жатат. Мунун сметалык баасы 97 миллион сом болуп, республикалык бюджеттен каржыланып, спорт залы, актовый залы, ашканасы бардык тиешелүү эмеректери менен толук бүтүп, мына бүгүн пайдаланууга берилди. Облустун 25 жылдыгына карата ушундай эле жаңы объектилер Кызылкыя, Баткен шаарлары жана Баткен Кадамжай райондорунда ачылып пайдаланууга берилди. Бул 25 объекттин ичинде бул мектептер, бала бакчалар, өндүрүштүк ишканалар, туризм боюнча бир канча объекттер болду. Ошону менен бирге тигүү цехтерин дагы биз ачылышын кылдык. Бул биздин ушул 25 жылдыкка даярдануу иш планыбызда катылган эле. Ошону бүгүн баарын официалдуу түрдө ачылышын кылып элдерге колдонууга бердик. Баткенде ачылган 25 объектинин 4-ү административдик имарат, 4 район шаарда кызматтык турак үйлөр, 3 тигүүчү цех, 3 эс алуучу парк жайлары. Алардын дээрлик баары республикалык жана жергиликтүү бюджеттен каржыланган. Улан Макканбаев, Адыл Орозалиев, ЛТР, Баткен облусу.